çok komik böyle. Elini, orta. Айылды от тершеткен от жағыш үшін. Ханзаданың сүйгін қызы Толқынай. Ал қарапайым айылда жашаған секелек қыз. Аға ашық болған ақ сөк текті бейік даражалу экс-президенттің ұлы. Мұныменен алар жашуды сүйі қаржылық мәселеден дағы өйді екендігін дәлді першет. Бір мін өзді емгекчіл қыздың ролін Толқынай Қуаныш Беков атқарған. Кичіне-кичіне оқшашып кетеді, бірақ айылды қысқа оқшап. Отын тербеген үшін кичіне башқа жауып. Оқшаш кететкен, мен өздөрүз көп оқшаш кен, ошон үчүн кичине жеңилирээк болду. Камера кылган кичине кичинендей кыйыныраак экен да. Турмушту чагылдырган фильмде жаңы президент шайланганда жеңилген эски жетекчи топ аны кандай болбосун саясаттан сүрүп чыгаруунун жолун издөө менен башталат. Митинг жасап, атүгүл көзүн тазалоого аракеттенишет. Кыргыз жарандарынын чет өлкөгө жыргал жашоо издеп кеткен мигранттардын куураган оор жашоосу дагы тасма аркылуу берилет. Жаңы президент коомдо адилеттик орнотуп, коррупция менен күрөшүүгө бел байлап, болгон күчүн жумшайт. Мында президенттин ролун белгилүү актер Асхат Сулайманов аткарган. Эми оңой эмес, чынын айтканда биз даже КВТ кечип бир чачымды тегиздеттим, кандай кылсам дедим, эми костюмшум сатып алдым дегендей бир жаңыраак, жакшыраак бир элге окшошуп тур дегидей бир ичинде образ жараткым келди, бирок билбейм эми аны эл чечет кандай болду. Менен баягы дайыр жолу айтам, президент болуп көрүп, президент эмес директор болуп көргөн жана эмесмин анан. Бир мамлекеттин президенти болуш оңой эмес да. Ал эми кинонун сценарийин Өмүрзак Төлөбеков жазган. Тасманын айрым эпизоддору Москва, Анкара, Вашингтон шаарларында тартылган. Эки жылдан бери баягы ийне жетпей жүрүп, ийне жетти, бышты деп эсептеп, анан кийин Кудайдын буйругу менен чоң кыйынчылыктар менен тартылып, кыйынчылыгы баягы Кыргызстанда, анан тышкары Москвада, Анкарада, сыртта тартылды. Ошонун баары өтүп, Кудай буйруса азыр жаңы элге алып чыгып отурабыз. Кече өзүбүзчө жумушчу көрсөтүү уюштуруп, анан айтышты, баягы биринчи жолу баягы башка кишилер көрдү да, сырттан ошолор көрүп, биринчисинен экинчиси башкача эле, мунусу такыр башка нукта экен деп. Жаңы эмгек президент жана болмуш 1-2 тасмасынын уландысы. Узактыгы 1,5 саат. Учурда кино Бишкек жана Ош шаарларынын кинотеатрларында коюла баштады. Ал эми 15 майдан кийин сыртта жүргөн кыргыз мекендештерибиздин назарына сунушталат. Бирчемделгендей Астана, Москва, Анкара, Америка Кошмо Штаттарында дагы көрсөтүлөт. Кечеде ата менен апам жадырап жайнап жанында жүргөн. Сүйүн Айтагаева, Улан Нурманбетов, Пирамида.